Bugünkü жолугушу абдан жакшы деңгээлде өттү. Кудай каласа, элдин маанай да жакшы. Кудай каласа бизге тадыктуу бир ажо келет деп баарыбыз тилектеш болуп ушун үчүн келип отурабыз баарыбыз. Элдин тилегин актаган жакшы, үмүтүн актаган, айткан сөзүн аткарган жакшы ажо болушуна тилектешпиз. Пандемия деген балеге карабай эл ошол бир жакшы ой, жакшы тилектен келип элдин ой тилеги акталса экен деп ойлойм. Кыргызым ыйлаба күн тиет сагада намыстуу эр чыгат буйруса бактыңа. Эми Кудай буйруп мына күн да ачык элдин пейилине жараша бизде Талаштын этегинде Сулумаймак айылынан келдик. Ошо президентти колдойлу деп. Кудай буйруса президент болот, жалпы кыргыз колдоп атат. Кандай көйгөйлөрүңүз, айта албай калган көйгөйлөрүңүз барбы? Кандай көйгөйлөрүңүз? Эми айта албай калган көйгөй деген кыргызда көп да бул. 30 жылдан берки чогулуп турган көйгөй биз уже маңкурт эле болуп жашап жүргөнбүз да чынын айтканда. Эми мына элдин көзү ачылып эми Кудайга шүгүр эми көйгөйлөр акырындап айтыла берет. Эми биринчи эми президентти отургузуп алалы ордуна, анан акыл эштүү президент келди го деп ойлойсуз, эми өзү чечет да акырын акырында. Ошо көйгөйлөрдүн көйгөйлөрдүн мына элге тынчтык, элге кичине карап койсо эле эл өзүн өзү багат, эл өзүн өзү тарбиялайт, өзүн өзү багат эл. Бизге жакшы эле бир башчы гана керек, ичкен жегендердин кереги жок бизге. İçken cegendir uca toyup bitti bol da var. Hem Sadır'dı bunu bayağı ti emeke parlamentka varıp emetkenden beriyle tanıyıp Sadır yapardı. Anan hem koldup gelet az hem ümit, elin ümiti cakşı. Tilegi de cakşı. Sadır yapar onda ettiğin usul bir cakşı oy tilek ümit. O sol öyle eldi ki. Bizge tınçtık gerek. Elge köngül burup karap koysele кредит жагын туура чечип карапайым элге көбүнчө эле ошо карапайым эл да ошо карапайым элге көңүл бурса да эл өзүн өзү багат жана айтпадым өзүн өзү багат эл. Бүгүнкү жолугушуу кандай өттү ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Жолугушуу абдан жакшы өттү. Элдин уга турган сөздөрдү ушу Садыр Нургожоевичтин өзүнөн укканыбызга абдан кубанычтабыз. Ушу биз каалаган эл үчүн иштеген президенттерден болсун деп тилейбиз да. Элдин көйгөйлө ушул баягы президент болуп шайлангандан кийин эле тиги забордун аркасынан чыгып элге укпай калчу эле, эми ушу заборду алып койду, эл менен бирге болсо ушу турмушубуз оңолот деген ишеничтебиз. Садыр Нургожоевичке чоң ишеним артып атабыз, эми ушу элдин ишенимин актаган ыймандуу жакшы президент болуп кетишин тилектешибиз. Ак Жолтой президент болсун, элге күйүмдүү кайрымдуу болсун, өмүрү чөмүрү болсун, бактылуу болгула балдар. Ушундай аксакалдарды сыйлап ушинтип турганга рахмат балдарым. Омин. Омин айламайын. Омин айламайындар. Бүгүнкү жолугушуу кандай өттү? Жакшы өттү. Жакшы өттүбү? Жакшы өттү. Садыр байкени колдойсуздарбы? Колдойбуз. Беш кол менен эмес. Бешөө кул менен, 11 менен колдойм. Колдойм. Оорубаңыздар, ден соолук калыңыздар. Ха, Кудай берсин. Элибиз ынтымактуу болсун. Баарыбыз ден соолукта болалы. Садыр Жапаров үчүн 5 кол. 5 кол. Рахмат чоң.